Супер инфогезитинин жаңы санында. Тата улан, биздин шоу-бизнес той бизнеске айланды. Бахтияр Токторов 8 мартта апама адырдан байчечекей терип берчүмүн. Жанар Акаев, апам мага азырда курсагың токпу, акчаң барбы деп чалат. Аны угуп жанымдагы депутаттар күлүшөт. 8 мартты утурлай, атактуулар апасы тууралуу айтып беришет. Ошто май куючу жайдын кызматкерин өлтүрүп кетишти. Шектүү катары кармалган адам карызын доолаганы үчүн коркутуп коймокчу болгом дейт. Аяна Касымова, апам айдоочулук күбөлүктү сатып албайсың деди. Жакшы инструктор туш болуп, тез эле үйрөнүп кеттим. Жалгыз уулумдун операциясына акча чогултам деп тилемчилик кылып калдым. Каражатка зар болгон аял жардам сурайт. Жазгы шопинг 80-чи жылдардын модасы кайтып келет. 2 жашар Ибрагимди кордогон авасы өмүр бою эркинен ажыратылды. Алысты же жакынды көрүү начарлап жатабы? Көзүңүздүн абалын жакшыртуунун жолун үйрөтөбүз. Азия Микстин капитаны Элдияр Кененсаров КВН'дин премьер лигасында калыстык кылып жатат. Уурдалган телефонду өз алдынча таап алууга болот. Кантип? Жообун жаңы сандан тап. Өзгөндүн жалпак ташынан чыккан плиткаларды курулушка колдонууну Ислам Каримов баштап бергенби? Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.